Ат палван үстүндө Абдулаз деген ат, аксын ат экен. Молодец, молодцы, жакшы. Үчүнчү келген ат келсин. Каердин аты? Ноокат, Төөлөс. Аты ким? Эсен палван Бойко деген ат менен, күлүк менен үчүнчү келди. Экинчи келген ат Талай. Каерден бул? Аксын ат экен бул дагы. Саяпкери Талай, Талай өзү Чабайдан. Экинчи, молодец, Талай. Көрдүңүздөр, биринчи абсолюттук чемпион каердин аты? Бул Өл Агыш айылынын аты, саяпкери Талай өзү, үстүндөгү чапкан палван Бактыбек, эгеси, аттын эгеси Тайыр, Кадамжай коомундагы Тайыр ажынан. Бериң, бериң, бериң солумду. Макул, макул, бериңиздер. Рахмат, рахмат. Мына көрдүңүздөр, Талайбек, токтоп туруң, рахмат. Көрдүңүздөрбү, Кыргызстандын булуң бурчудагы аттар келип, только саяпкер Таалай болуп атат. Саяпкер биздеги кадимки саяпкер, күчтүү, эл аралык даражадагы калыс, эл аралык даражадагы саяпкер Таалай Чабайдан болгон бул палван Таалай. Бериңиздер, бериңиздер, ошону бериңиздер. Бериңиздер, мээнети бар. Талайбек, кана, элден бата, оомин. Талайбек, ушу максатың орундалсын. Сен өзүң эл аралык даражадагы саяпкерсиң, эң күчтүүсүң, республикадагы алдыңкы саяпкерлерди. Мына көрүп атасың, Аксыдан эки атты чыгардың, Ноокаттан бир атты чыгардың, Баткенден үч атты чыгарып атасың. Алдыга келгендерге ар дайым ушинтип Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө сенин аттарың көрүнүп турсун, алдыга чыгып турсун. Сага ак жол, ишиңе ийгилик, ар дайым асмандан Кудайым, жерден кызылым колдоп жүрсүн. Оомин, балбан. Рахмат, Талай, рахмат, Талай. Чоң аламан улакка, Кадамжай коомуну берип аткан улагына, мына чоң улакка, билип атасыздар, ушу акыл федерациянын президенти баш болгон Узакбай ажылар баш болгон, мына жерде трибунада турушат. Булар койгон соорундарды, анан бүгүнкү чоң улагыбыздын башкы байгеси, сооруну биздин депутатыбыз Чолпон Алыевнан Султанбековадан бир жеңил автомашинасы, анан коомдон, коом, Кадамжай коомунан алтын кур, анан кийин ошол эле ошол коомдун атынан коюлган 10 тай, анан карышкыр, анан дагы көптөгөн жандыктар, кой серкелерин айтпай кое берели. Анан кийин акчалар, соорундар, мына жерде толгон токой соорундар турат. Кудай кааласа, бүгүнкү ушундай чоң Кадамжай коомунун чоң улагына ушундай чоң соорундар коюлган. Түшүп атат, айтып коюңуз деп. Бүгүнкү чоң улактын чоң пайгеси, чоң сооруну Султанбекова Чолпон Алыевна депутатыбыздан жеңил автомашина, төрт дөңгөлөктүү тулпар, темир тулпар. Экинчи, ошо коомубуздун башчысынын атынан, президенттин атынан алтын кур, дагы кошумча тайлар бар, 10 тай бар. Башка бар. Анан карышкыр, анан кийинки кой серкелерди айтпай кое берели, жандыктар көп. Бүгүнкү чоң Кадамжай коомунун чоң улагына ушул соорундарды азыр сайып турабыз, сайып беребиз акырына чейин. Иши дагы мына жерде аткан Жан акабызды трибунага чакырып атабыз. Муратжан ака. Мына келип калды, кайсы? Ташабай алып келиң, палван. Соорунду алың, мына жерге келип. Мерден 5000 сом сооруну мына жерге Муратжан, өзбекстандык Муратжан. Муратжан, келиң, палван, кайсы палван? Азыр ошо өзбекстандык баягы көк президентиге ашырайлы. Молодец, жигит. Жигит палван алып келдиңби? Азыр, палван, азыр. Жакында кел. Жабышын ана. Ал эй, мына жаш балдар, эй. Ал. Ал. Кана, жигит палбан Айдаркенден. Палбан, жигит палбан. Калыбай. Толубайдын аты. Мына, сооруңузду алдың, палбан. Биринчи соорун шаарыбыздын мэри Бакыт акабыздын. Кана, биринчи сөз сизге берели, палбан, мына биринчи соорун. Алла разы болсун. Чоң алыстан жакындан келген меймандар, жакшы алып кетиңиздер. Ушул улакты жылда акаларыбыз ниет кылып, жакшы улактар берип атат. Ниет максатыга жетсин. Рахмат, палбан. Мына азыр экинчи соорунду саябыз. Башка барып таштап бере турган Өзбекстан Республикасынан бир 30 аттуу өттү эле. Ошонун Өзбекстан Республикасынын көк баары федерациянын президенти Мухтаржан ака, Муратжан акабыз келип отурат. Биздин каалоолору бар экен, соорундары бар экен. Ушуну сиз, сөз сизге, өзбекстандык тууган. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli qo'shni respublikamizni polvonlari, tomoshabinlar. Avvalambor, assalomu alaykum hammalaringga. Hammalaringga kuch quvvat tilayman. Mana shu yerda o'tkazilayotgan Qadamjoyni shahrini To'min ulog'iga hammamiz yaxshi niyat bilan kelganmiz. Mana shu yerda hamma polvonlar Xudoni panohida bo'lib, yaxshi chopib, yutuqlar bilan ketishini xohlayman. Mana shu yerda endi Qadamjoy shahrini tashkilotchi ukamiz bor, deputat ukamiz Kamoliddinga, Kamol polvonga ozgina bir sovg'amiz bor. Shuni taqdim qilib qo'yaman. Doim mana shu polvon doim mana shunaqa tashkil ishlarda bo'lib, yelkasi yerga tegmasin, bilagidan kuchi ketmasin. Mana shunaqa ishlarda olib borish doimo nasib qilsin, Allohning panohida bo'lsin. Butun mana shu qo'shni respublikalar bilan do'stligimiz uzilmasin. Hammamiz sog' bo'laylik. Rahmat. Allohu akbar. Qana, Muxtorjon aka, Murodjon aka, rahmat. Mana prezidenti Murodjon aka pastki ma'raga Murodjon akani sovrini sayladi. O'zbekiston Respublikasi. Ha, sekin, shashpay, shashpay, shashpay. Mehmonni siylagan elmiz. Turla bergila, turla bergila. E, to'xta, to'xta, bunday qil, to'xta. Kamal, Kamal, turlatib ber. Sherali. Hayır. Pastki ma'raga. Qana, mashinaga, mashinaga. Keling, keling, qaysi polvonda mana? Imom polvon bu. Almas polvon. Almas polvon, qadimgi Almas polvon. Ya Ravshan polvon. Ravshan, xayol Ravshan polvon, shu yoqqa chiqaring. Oldidan biz mehmonlarni siylab turib beraylik. O'zbekiston Respublikasining Ko'kbo'ri Federatsiyasining prezidentining sovriniga атактуу Равшан polvon жеткирди өдөнгү байрага. 5000 сом кыргыз сому. Бериңиздер, даңгел, даңгел келди Равшан polvon. Hazır, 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 hazır. Жалындады жигиттин карегинин өрттөрү. Sorundu бериңиздер. Федерация президенттин. Келиңиздер. Bu yoqqa. Bu Adish polvonga kel. Башталганда бул кумар. Adish pastki. Solib bergila. Эки көк жалканышты. Solib bergila, solib bergila. Ey, mehmonlarni siylag'ila. Bir ikki Qadamjoy rayonining eng атактуу polvoni Ravshan polvon. Ravshan polvonga ham ikki og'iz so'z. Bu атактуу polvonimiz. Ham kurashning tuv cho'qqisiga chiqqan, ham uloqdan tuv cho'qqisiga chiqqan qadimgi Ravshan polvon. Assalomu alaykum. Yaqin olisdan kelgan mehmonlar baringizga salom. Shuni uyushtirib, shunga sovrinlarni qo'shib, shunga yordam qilganlar maqsadiga yetsin. Shu uloq Бөтөн кызыктан Алла өзү сактасын. Баардык полбондар эсен аман чабап, эсен аман тынч үйлөргө жетип алсын. Эмне болду? Кыргыз 5000 доллара. Кел микрофонго, сизге дагы микрофон берели. Жогорку маареге 15 метр калды. КамАЗга полбон, кайсы полбонда? Бүгүнкү атаңа рахмат, атаңа рахмат, кайсы полбон ушул? Жали полбонуна келатат экен. Атактуу. Жали полбон көрүнүңүз. КамАЗга келтириң. Жали атактуу Ош областынын полбону Жали полбон экен. Жали полбон. КамАЗга алып келиң. 5000 кыргыз долларын алың. Жали полбон Акжал менен келди. Атактуу Жали полбон, атактуу Жали полбон. КамАЗга алып келиңиз. Мирбектин аты менен. Кадимки Жали полбон да келди. Тарткыла полбондор, бакчылар. Карматсаң, карматсаң сени. Кармат. Көрдүңүздөр, жогорку маареге атактуу Ош областынын Жали полбону кайтарылгыс Жали полбонго 5000 Америк кыргыз долларын бериңиздер. Мейман атаңдан улук де, Жали полбон эки ооз сөз сүйлөсөңүз жакшы болот эди полбон. Келиң Жали полбон. Жали полбон. Кийинги ажакабыз ушу коом Жали полбон эки ооз сөз сизге. Мейман Жали полбон. Assalomu alaykum, алыс жакындан келген меймандар. Хуш келипсиздер. Мен бүгүнкү мына ушу Кадам жай коонун элдерге рахмат. Ниетлесе тилек максатка жеткен болсун. Аламандан куру кайтпаган Акжал менен Жали полбон. Рахмат Жали полбон, рахмат. 5000 сомго таштады. Мирбек байдаты менен жогорку маареге атактуу Жали полбон жеткирди. Бүгүнкү Кадамжай коомунун улагыга куш келипсиздер. Биз Кадамжайдын жетекчилериге, спонсорлорго чоң рахмат айтабыз. Бизди Каражантак эли атынан, Каражантак жаштары атынан, Каражантак патриот жигиттердин аркасынан битте той сабырын беребиз. Сорун алып келиш. Палуан Алаудиндан бир сүйлөп койсун. Ассаламу алейкум. Узак жакындан келген меймандар. Ушу Кадамжай коому жакшы оюн кылып экен. Оюнубуз тынч өтсүн. Келген палуандарга ден соолук, жакшы ойносун. Кана 10,000 дейли туугандар, Каражантакчы туугандар бизге бир катта чоң той алып келип кошуп турат. Ишиңиздерге ийгилик, оомат, тезирээк биз тарапка өтүп катта улак бериңиздер. Опла, рахмат. Мына Ноокат районунун аты Жали полбондун аламандан сорунсуз кайтпаган Акжалы. Азыр өзүңүздөр күбө болдуңуздар. 5000 сомго алып келип таштады азыр. Биринчи соруну бүгүнкү аламан улакта дагы күбө болобуз. Ооматын берип. Кудай насип кылган болсо канча сорундарга салат экен Акжал бүгүн. Жаш канча жаш өзүң? 6 жашпы? 6 жаштагы Акжал Жали полбон чапкан атактуу. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына дагы келип калды. Эламан балбан да келиптир. Атактуу Эламан балбан жеткирди. Ha, 5000. 5000 сомго. Айлыкмет ташыр бериңиз. Айлыкмет кулак салыңа да. Узакка барбайсыз. Аны немеден кийинчи 50 метр пасыракка таштай бериң. 50 метр пасыракка таштай бериң. Кана. Майдан айыл өкмөтүнөн Эсен палван. Эсен айыл өкмөтү паскынкы маареге алып кетти. Жогорку маареге жеткирген атактуу Ынтымак командасынын капитаны Еламан палван жеткирди сорунга. Еламан палван көк ат. Ташай бериң, ташай бериң сондай. Өкмөт башчы айлантып ташайң басыра. Болду, Еламан палван. Мында айыл өкмөт, Майдан айыл өкмөтүнүн Азыр жеткизген буяка өкмөт башчысы таштап берди. Бул жака таштап койду. Аттын негизги бөлүгү астыңкы марада жүрдү эле. Еламан жеңилди. Ортадан баштадык, ортада. Бол, бол. Кимде кетти? Кетпеди, кетпей калды. Кетпесин алы. 1 саат, 1 саат четте кайнасын. Марра ортадан ташталды. Келе бериңиздер. Келиңиздер. Азыр ортоңго жер келет. Таштаган. Алла. Майдан айыл өкмөтүнүн башчысы Эсен айыл Кетти. Ким алды? Ошо ортоңку мара келе таштады ортого эле. Ошон үчүн ылдыйдагы палвандар, келиңиздер берирээк. Элге жакыныраак кичине оюн көрсөтүңүздөр. Түштүбү аз кайра? Түшкөн жок. Мына тору аттарды. Машинага тарткыла. Кимде? Энди ол ташабайт, паска ташайт. Азыр айыл Майдан айыл өкмөтүнүн өкмөт башчысынын 5000 сом сорунуна жеткирген балбан. Жиделик балбан жеткирген ат менен астындагы ат Мидин Баткендин аты экен. Жогорку маареге 5000. Азыр да сорунга ким алып келатат? Кайсы балбан да келатат? Чогуу күбө болобуз. Бул жагынан өтүп кетти. Еламан балбандын 100 доллары. Кайсылла балбан бекен? Бул жака келип түшүп калыптыр. Балбан жыгылыптыр. Бауыш балбан алып келген экен. Бүгүнкү аламан улактын баш байгеси мына ушул ак тулпар экен. Нубира үлгүсүндөгү. Бауыш балбан азыркы сорунга таштады. Атактуу балбандар дагы келиптир. Эсеп кылдык. Эламан балбан сайган 100 долларга Бабыш балбан жетти. 100 долларга Бабыш балбан салыптыр ошондо. Мына көк атта жүрөт Бабыш балбан. Мына ушул жерде топ болуп атат. Кайнаган жер. Ош кабар. Ош, ош. Палвандар, бак, КамАЗга алып кел, 100 доллар аласың, КамАЗга. КамАЗга 100 доллар. Андан кийин каражаттак тайынды коебуз. Мына Кадамжай коомунун аламан улагы дагы эскерте кетебиз. Президенти Акыл полвон КамАЗга 10 метрге жеткиргенге 100 доллар сайып атат. 100 доллар. КамАЗга 100 доллар. Каражантактын аксакалы КамАЗга келди. Каражантактын аксакалы. Ушу элди алдыга таштап бересиңер кайда. Көтөрүлдү. Алып барганы 100 долларга алып бармакчы азыр. Мына алып чыкты. Кайсыл атта чыкты, азыр чогуу күбө болобуз. Байбата балбан экен. Байбата да экен, Байбата да. Байбата балбанды аратат. Байбата менен Жодар полвон талашып атат азыр. Атактуу Жодар полвон 4-номердеги. Жодар полвон. Ташырбай, ташырышпа. Жодар полвон менен Байбото да, Байботонун такымында турат бирок. Байбото полвон. Колай мен калмапты. 4-номердеги Жодар полвон жүрөт. Атактуу полвондардан. Жаш күч жазуусу менен Байбата балбандар бар. Байботады алып кетишти. Жыгылдыбы Байбата? Байбата да. Байбата балбан жыгылып тур азыр аты менен. Түртпөгүлө! Төлөс бас эми, Төлөс! Төлөс бас! Бас, Төлөс! Экинчи атта жыгылып атат. Атты тургузапты. Атты тургузуп койгула атты. Достук номерде, 4-нчү номерде Жоодар балбан. Эштубаттан келген палбандар. Байбата, Байбата. Андан кийин Каражантак элинен келген Бошбой Тайберен. Сомдой жана Америка долларынан Кимге чыкты? Мына кимде кетти? Жодардын укасы. Жодардын укасы. 4пү? О да эмес экен. О да эмес. О жаш күчтө эмеспи? Жаш күчтө. Жаш күчтө ошо 4 4-тө жаш күч. Кимде анау? Жодардын укасы. Укасы. Мына өзгөндүк палбан Жоодардын укасында келген окшойт азыр. Кошмой кошкондор бар, эй, мыймандар. Келиңер, Каражантактан кайсыга ташай, ташай. Каражантактан мына тайга. Тийбей турдуңар аксакал. 100 долларга алып келип таштады. Өзүңүздөр көп болгонсуздар. Акылдын аты. Мына ушул аттап келип таштады. Рамазан Өзгөн районунда палбан жогорку маарага жеткирди. Бериң, Акыл аке, президент. Акыл аке. Молодец, атаңга рахмат. Өзгөндүк палбан рахмат. Азыр эми кайра келсе, КАМАЗга тай коюлду. Мына азыр тай калып келет. Жогорку маарага, КАМАЗга алып келгенге Өзбекстан Каражантак. Болду, эсен. Эсен, качып качып келем, эй. Эй, ана ичип алган адам алып койгулачыңар, эй. Алсаң эй, мына ичип алган адам, нар, эй. КАМАЗга бер, болду. Азыр палбан алып келдик. Мына эсен, болду, бер, ачып койгулачы кичине, качайм, эй. Азыр палбан, Бүргөндүнүн азыр палбаны тайга жеткирди. Минген аты кайтмастан Төрө палбандын аты. Атаңга рахмат, Азым палбан. Сөздүн атактуу Азым палбан. Бир тайга чоң тай, Каражантактын тайыны айлык өтүп тапшырыңыздар. Азым чыгып качы бери, бияка чыккылачы. Чыгып биякта, бияка келди. Эй, Маржан деген, Назым болбой. Назым болбой. Биякта деген. Нурсултан, жигиттер. Келишти. Паскы маарага кетти. Оу. Кадамжай коомунун Бишкектеги улакчысы Нурсултан полвон алып кетти. Нурсултан полвон Кадамжай коомунун Бишкектеги улакчыларынан Нурсултан полвон паскы маарага Окунанын жигити. Окунанын жигити паскы маарага алып кетти. Жогорку маарага Бүргөндүнүн Азым полвону жеткирди. Минген аты Азым, Азым, Азым. кайтмас. Тайды кана, тайды алып кел. Тайды бергиле. Азым полвонго тайды бергиле. Тайды бергиле. Тай куллуу болсун, полвон, тай куллуу болсун. Ассаламу алейкум. Алыстан жакындан келген меймандар жана полвондар. Мына ушу Кадамжай коомубуздун жигиттериге оомат тилейбиз. Ар дайым ушундай жылыга уюштуруп жүрө бергиле, сак саламат оюн күлкү боло берсин. Амин. Аллах. Азым полвон. Да. Жакындасаң ой кетет. Без микрофон сүйлөйбүз. Адамдардан тартып коюң. Сүрүлдү, сүрүлдү. Сүрүлдү, сүрүлдү ортодо. Кайра эле Бабыш полвон, Жоодар полвондар жүрөт. Көтөрүлүп калды. Кетти, кетти, кетти. Жоодар полвон да кетти. Аламан улак. Tasha! Ha, polvon tashlash yerga. Asmadan ola, o, you see me?